Экинчи микрофон. Саламатсыздар. Мен пенсия боюнча кайрылат элем. Биз көп жылы Күрмөттүү цементте иштегенбиз. Бизден ай сайын соцфондко акча кармалчу. Бирок соцфонд биз пенсияга чыкканда цемзавод карыз деп бизге кошпой койду. Ошол көйгөйдү айтайын дегем көпчүлүк жумушчулардын атынан. Мен Огонбаева Апал, ушул Күрмөттүү айылынын тургунумун. Соцзащита барбы? Микрофон берип коюңуз. Саламатсыздар, Бакытбек Жеңишбекович. Соцфонд боюнча биз 2018ге чейин биздин Күрмөтүү цемент доходный часть биздин карамагыбызда болчу. 2019 1-январдан баштап налогдун карамагына өткөн. Биз азыр доходный частьты такыр кийлигише албайбыз налогдун карамагында. Биз кайра кайда кайрылсак болот анан? Биз ошо пенсиябызга кармалган акчаларыбыз асманга учуп кетеби? Бакытбек Жеңишбекович, бул Күрмөтүү цементтики боюнча башында Күрмөтүү цемент соцфонд төлөмдөрүнө карыз болгон. Негизи карыз, соцфондко карыз, бул ошол жакта иштеген работниктердин зарплатасынан карыз болуп чыгат. Күрмөтүү цемент работниктеринен кармагандагы соцфондко, соцфонд төлөмдөрүнүн работниктерине карызын төлөгөн эмес. Ошол себептен карыз пайда болгон. Азыр ушул күнгө чейин вопрос болуп турат. Азыр мындай кылыңыз, азыр менин орун басарым бар, ошо кайрылыңыз, азыр кабыл алат сизди ошол маселе боюнча. Азыр мынакей.